Мындагы 3 гектар аянтка буудайдын тоюк түрү айтылган. Тоюк буудай көп учурда малга жем үчүн эгилип, ашканада колдонулбайт. Учурда эгин бышып жетилип чабык башталды. Жер ээси Султангазын айтымында буудайдан кийин бул жерден чөп алынат. Интенсивный кармой только жемге да, нанга болбойт. Сол анан кийин жашына чейин септик 3 гектар. Суугардык, 2 суу бердик. Азыр чаптыратабыз. Эмес түшүмүштү, жасында эккен эмести алатабыз. Талас району боюнча жалпы 36 000 гектар айдоо аянты бар болсо, анын 4 000 гектарга жакын жерине кылкандуу дан эгиндер эгилген. 3311 гектарга эгин эгилген. Анын 1356 гектары буудай, 1955 гектары арпа. График белгилегенбиз. Жалпы буйруса ушул сентябрдын 10-уна чейин районун аймагында кылкандуу дан эгиндердин түшүмүн коромжо сооруп жыюу иштери бизге пландаштырылган. Айыл чарбачылардын айтымында буудайдын сапатын көтөрүп, түшүмдүүлүктү жогорулатуу үчүн мыкты сорттордо көңүл буруу керек. Андыктан Талас районунда жаңыдан гана үрөн чарба түптөлүп, бул багыттагы иштерди мыктылап колго алганы турат. 25 гектар жерди ошол үрөнчүлүк чарбанын кишилери 5 километр жерге арык казып, о жерге суу чыгарып, Кудай буйруса мына былтырда сепкен, быйыл да почти бир 40 гектарга арпа буудай себишти, жакшы сортторун алып келишти чүйдөн. Азыркы кезде мына Кыргызстанга Өзбекстандан 2 000 тонна, анан Россиядан 2,5 000 тонна күздүк буудайдын үрөндөрү элита биринчи репродукциядагы үрөндөр келген жатыр. Талас районунда кылкандуудан эгиндердин ооруп жыйноо маалында 17 комбайн тынымсыз иштеп жатат. Салика Садиева, Нурлан Иманалиев, Алатау 24, Талас облусу.